Жазгүл Азимова Баткен районуна караштуу Актатыр айылынын тургуну. Ал 2014 жылы Өзбекстандан Кыргызстанга келин болуп келген. Ошол убакыттан бери эч кандай документи жок жашап жүрөт. Анын айтымында балдарынын дагы өздүгүн тактаган документтери жок. Чоп президенттин жарлыгы менен документ алган турам, гражданство паспортумду алган турам. Негизи мен 2014 жылы бул жакка Кыргызстанга келин болуп келгем Өзбекстандан. Метиркам кыргыз болчу. 10 жылдан бери ал албай жаткам. Кече Аксай айылга баргандыгы үчүн төрагабызга барып кайрылганмын. Шундай 2014'ten бери ал албай жүрөм. Балдарында дагы иш нерсе жок. Паспорт болбогондон кийин иш нерсе болбойт экен да. Больницага барганда эм постоянно кыйналчу. Ар бир жаткан күндөрүм үчүн төлөчүмүн да. Үстөздөгү жылдын 26 декабрында президент Садыр Жапаровдун Баткен облусуна болгон иш сапарынын алкагында өлкө башчысына жолугуу максатында Аксай айылына барып, Кыргыз Республикасынын жарандыгын берүүсүн суранган. Президентти келе турганын эшитип, акыры балдарымды алып бардым Аксайга. Өзүм Актатырда жашайм го. Аксайга баргандан кийин аракет кылып төрага менен жолуктум. Историямды айттым. Ал албай жатам дедим. Кудайга шүгүр, төрага угуп, мен түшүнүп шартымды. Азыр ошонун демилгеси менен бүгүн паспорт келтат. Азыр эми губернатор менен аким берет. Кудайга шүгүр, биринчи очередьте мени колдоп турган семьяма, кайнеме, кайнатама, еще жолдошума рахмат айтам. Андан кийин ажыбыз президентке чоң рахмат айтам. Үй бүлөбүз атынан, өзүмдүн семьям атынан рахмат айтам баардыгыга. Жазгүл Азимованын көптөн күткөн тилеги орундалып, бүгүн Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаевдин катышуусунда толук кандуу Кыргыз Республикасынын жарандыгын алып кубанып турат. Сизди Кыргыз Республикасынын жараны болгону менен куттуктайбыз. Өткөн жумада өлкө башчы келип, сиз менен жолугушуп калып, сиздин арызыңызды угуп, мына тез аранын ичинде жарлыгын чыгарып, мына биздин мамлекетибиздин жарандыгын берди. Ошон үчүн сизди куттуктайбыз.